Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Саламатсыздарбы? 13 июнь 2024 жыл. Курс валютарды көрүп алыңыздар. 14:30га карата Манистрим. Бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 94 сом, рубль 95 тыйын, туугандар, фунт 112 сом. Доллар өсүптүр, рубль түшүп кеткен, туугандар, аябай. Мынакей, көрүп алыңыздар. Оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, бизди жоготуп албаш үчүн каттала кетиңиздер. Айкүр акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 94 сом, рубль 94,3 тыйын, сатуу 96,8 тыйын, туугандар. Бул жерде Бай Түшүм банкта рубльдун алышы 90 тыйын болуп атат, банктар аябай түшүргөн. Евро 94 сом 10 тыйын, рубль 90 тыйын, доллар 87 сом 10 тыйын, туугандар. Обменкада болсо мына момундай: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 94 сом, рубль 94,5 тыйын. Инвестте болсо 95,5 тыйын. Ар жерде ар кандай, туугандар. Мынакей, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 94 сом, рубль 95,5 тыйын. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көрдүңүздөр, банкта аябай түшкөн. Достор, Финка банкта болсо рубльдин өзгөрүүсүн байкасаңыздар, 80 тыйындан алып 98 тыйындан сатып атат, аябай эле чоң өзгөрүүч. Доллар 87 сом 10 тыйын. Эко Исламик банкта доллар 87 сом 10 тыйын, евро 93 сом 80 тыйын, рубль 60 тыйын, туугандар, сатуу 98,5 тыйын. Эмне себептен мынчалык ылдый алып жогору сатып атат банктарда, түшүнүксүз. Бул жерде 90,5 тыйын. БМК акча алмаштыруу жайында бүгүн аябай шок болду го обменкада иштегендер. Доллар 87 сом 50 тыйын, фунт 110 сом. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Ой, пикир, комментарий ачык, туугандар. Баарлашыңыздар, билгендер болсо жазыңыздар, туугандар.